Саламатсыздарбы урматтуу Тараза ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Биздин бүгүнкү маегибиз дагы өзгөчө болот деген ишеничтебиз. Себеби бүгүн биз Кара Көл шаарынын көптөгөн адамдарына мотивация берип келе жаткан Чокоева Токтокан эже менен маек курмакчыбыз. Андыктан каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар. Саламатсызбы? Саламатчылык кандайсың? Алгач өзүңүз жөнүндө жана үй бүлөңүз жөнүндө бизге маалымат бере кетсеңиз. Мен 1950 жылы партийный работниктин үй бүлөсүндө туулгам, Мүчтөрөк районунда. Атам Жүдөмүшүп Чокой деген өмүр бою ошо кызматта иштеп өткөн адам. Апам болсо илгерки Бекназар Кодулдун бир тууган карындашы болчу. Токтоназар дегендин кызы Токтоназар болуштечи илгери. Анан ошо Алтыны бар деген неме менен аны Сибирге айдап кетишти деп ошентип жок кылышкан тайтамдай. Мен өзүм 1950 жылы туулдум Мүчтөрөк районунда. 1957 жылы 1-класска бардым. Токтогулда орус мектеби эле, Токтогул орто мектеби, Токтогул районунда, эски Токтогул районунда. Андан кийин 1967 жылы Мүчтөрөк район, Мүчтөрөк совхозундагы Максим Горький атындагы орто мектептин 10-классын бүткөздүм. Андан кийин Женпедке тапшырдым, Женский педагогический институт Течимурда. Анан 1973 жылы институт бүтүп келип, биринчи менин эмгектеги жашоом Жетиген орто мектебинде өттү, Жетиген айылында. Ошону менен шартка жараша турмушка чыгып, анан Кара Көлгө келип жашап калдым. Рахмат чоң. Токтокан эже, айта кетсеңиз, кесибиңиз боюнча эмне болуп иштейсиз? Мен өзүм кесибим боюнча орус тилчи мугалим болчумун. Ал эми азыр түйүү кружогуна жетекчилик кылам. Кыздарга шурудан түйгөндү, крючок менен жиптен түйгөндү үйрөтөм, кийиз менен иштейбиз. Ошол. Чындыгында адамдарга мотивация бере турган адам экенсиз. Азыркы учурдагы жалкоолорго эмне деп кеңеш берер элеңиз? Азыркы учурдагы балдарга мен илгери Владимир Ильич Ленин айткандай эле окуу жана окуу демекмин. Азыр жалаң эле интернетте отуруп калышты балдар. Аракет кылган адамдар аз болуп атат. Бирок аракет кылып иштейин деген балдарды дагы эмгек иштей турган иштин жоктугу белге чаап атат да, ошон үчүн мигранттар көп болуп атат. Бу жерге келип, менде сабак өтүп, шуруну үйрөнүп, ошол эле убакта түйгөндү үйрөнүп, кийиз менен иштегенди үйрөнүп аткан кыздардын көбү азыр көбүнчө гүлдөрдү сатып, гүлдөрдү жасап, подарка кылып берип, бүткөндөр өз оокаттарын кылып качты. Азыр эле өзүңүз кол өнөрчүлүк боюнча айта кеттиңиз. Айта кетсеңиз, азыркы учурда сиз айына канча акча табасыз? Мен бул кол өнөрчүлүк боюнча акча таппайм. Себеби бул жасаган гүлдөрдү мен выставкага коем, бул жасаган гүлдөрдү мен подаркага берем, тойлорго барабыз. Үйлөнүү той болот, жөнөкөй тойлор болот, ошолорго ылайыктап гүлдөрдү подаркага берем. Анан бирок заказ берип, эже ушундай гүл бизге керек, мындан чоңураак кылып жасап бериңиз, биз үйүбүзгө коебуз десе, андайлардын заказын алып жасап берем. Мен бирок мындан эч акча таппайм, өзүмдүн иштеген эмгегиммен гана табам да, кыздарды окутуп, кыздарга үйрөтүп, ошондон гана өзүмдүн бир ставка айлыгымды гана алам. Балдар чыгармачылыгы үйүндө иштейм дебедимби ошол жерден. Рахмат чоң. Айта кетсеңиз, адам үчүн эң кымбат, эң баалуу нерсе эмне деп ойлойсуз? Адам үчүн эң кымбат, эң баалуу нерсе мен ден соолук деп ойлойм. Жашоодо адамдын ден соолугу болбосо, жашоонун дагы кызыгы болбойт. Адам баласына эң биринчи ден соолук керек.
Андан кийин адам баласына көңүл керек. Көңүл деген эң назик нерсе. Хрустальный стакандарды көрүп жүрөсүңөр, аябай нежный. Алардан да назик нерсе. Талкаланып кетсе, алар эч убакта көңүл деген оңолбойт. Эгерде бирөөнүн бирөөдөн көңүлүн калса, алны кээ бир убакта ушунчалык катуу көңүлүн калганда муз болуп тоңуп, эрибей өмүр бою кектеп өткөн дагы адамдар болот. Мен эмне деп айтмакмын? Мен айтмакмын, кечирүүмдүү болгула, бири-бириңерди кечиргиле, бири-бириңерге катуу сөз айтпагыла. Биз бир эле жолу жашап өтөбүз деп айтам да. Ошол. Пешенеге жазгандан качып кутулбайсың деген сөз бар эмеспи? Сиздин бутуңузду кестиргениңизге карабастан аябай тыттынып эмгектенет экенсиз. Бирок азыркы учурдагы адамдарды байкап карасак, жалкоолонуп жөн эле жатып алышат, же болбосо ичкиликке алдырып кетишет. Сиз ошол адамдарга эмне дээр элеңиз? Эми бул силердин сурооңорго жооп бериш бул өзгөчө татаал нерсе. Адам баласынын жашоосунда ар кандай нерселер болот. Туура пешенеге жазганды сөзсүз адам баласы көтөрөт. Анан кандайча бул адам жашагысы келсе, жакшы жашагысы келсе, адам баласы өзү аракеттениш керек. Мисалы, мен ошо бутум кесилип отуруп калган убакта мага биринчи эле жардам берген менин балдарым менен кыздарым болду. Апа, сиз айткандан баардыгын иштейбиз. Биз жакшы окуйбуз, сиздин айтканыңызды жасайбыз. Биздин маңдайыбызга эле отурсаңыз болду деген балдарымдын сөзү биринчи. Анан кийин жолдошум эл абагынын мүңкүрөбө, сени бирөөлөр көрсө эмне деп ойлойт? Багы тыкылдап басып жүргөн токтокана азыр акыбалы ушундай болуп калыптыр деп айтат. Биринчиден келгендерге күлүп жооп бергенге аракет кылгының. Мен турбаймынбы, балдар турбайбы, өзүң үчүн жашагың келбесе биз үчүн жаша деген сөздөр мени башымды жогору көтөрдү да. Анан дагы мен айтып кетейин дегеним, бул менин атамдын тарбиясы болду. Атам аябагандай тыкан, ак ниет, өмүр бою иштеген адам болчу. Ал дайыма айтчу: балам, чындыкты айткыла, чындык жеңет. Дайыма чындыкты айткыла, коркпогула эч кимден. Колунан келсе көтөрүп турган асманын жерге таштап жиберсин. Ак ыйлет, бирок сынбайт. Дайыма чындыкты сүйлөгүлө деп үйрөткөн. Өзү аябай кайраттуу адам болчу. Мен атам жөнүндө ушу Токтогул районунун Каракөл шаарындагылар деле көп эле билет. Себеби ал 1938 жылы Кыргыз ССР Жогорку Советинин 2 созывуна депутат болгон адам. Өзү өмүр бою эле ушу элдин кызматын аткарып, эл үчүн жол салып, суу чыгартып, совхоз уюштуруп, ушундай жетекчи кызматтарда иштеп келген да. Анан эң негизгиси мен ушу атамдын тарбиясы деп ойлойм да. Себеби адам үй бүлөдөн, кандай үй бүлөдөн өсүп чыкса, ошондой тарбияда жашайт. Анан айтат эмеспи, уядан эмне көрсөң, учканда ошону аласың деген сөз бар. Мен ушу балдарга айткым келет, аракеттенгиле, иштегиле деп. Бирок жалко, что иш жок бизде. Балдар көп, институт бүткөн балдар солдоктоп басып жүрөт. Аракет кылыш керек, иштегиле деп гана айтам да. Эмгек маймылды адам кылган экен. Айта кетсеңиз, Ак үй тараптан сизге кандайдыр бир жардам болду беле? Жок, Ак үй тараптан мен жардам албайм. Мага Ак үйдүн берген жардамынын мага керек жок. Мен алган да эмесмин. Раз поощрение болуп, менин окуучуларым мэр города Ильяс, менин окуучум, төрага болуп
болгон Бакыт Кыргызалиев менин окуучум, аппараттын жетекчиси Айша менин окуучум, менин классымда окуган окуучуларым. Булар мага мындай жан дүйнөсү менен, таза ниети менен, жакшы сөзү менен берген жардамын мен кабыл алам. Жардам кабыл албайм, себеби мен өзүм бирөөлөргө жардам бергенге менин акыбалым жетет. Себеби жолдошум иштейт, быйыл гана иштебей калды. Мен өзүм иштейм. Эң улуу балам иштейт Каскадта, охранада. Андан кийинки балам прораб болуп иштейт, Бишкекте жашайт. Кичүү балам Ханты-Мансийскийде главный инженер болуп иштейт, энергетика боюнча. Улуу кызым центральный ГАИде, ошо ГАИде иштейт да, өзү негизинен жанакы туристический болуп ачылган эмеде иштеген, ошо былтырдан баштап ГАИде иштейт. Кичүү кызым соцпомощтун ОПЗда заведующий болуп иштейт. Анан мен мындай жардам алам деген оюмда жок. Мен даже мындай жардамга берген немелерден да отказ кылам да. Мен өзүм колуман келишинче кошуналарыма, бердеги инвалид кемпирлер бар, бир экөө. Ошолорго колуман келишинче өзүм жардам берип турам. Кыздарым жардам берип турат. Ошо. Эгер жашоону артка кайтарууга мүмкүнчүлүк болгондо, сиз кандай жумуштарды, иштерди аткармаксыз? Жашоону артка кайтарганда деле мен ушул эле жашоом кайталамак деп ойлойм да. Себеби кичинекейимде мен эрке кыз болуп, ата энемдин эркеси болуп, 4 эркектин ортосунда өстүм. Мен ушул эле балалык бакытымды кайтарып алмакмын. Эгер жаштыгымда меники абдан жакшы өттү. Институт бүттүм. Ошол эле убакта каникул убактарында мени атам Москвага, Ленинградка, Самаркандка, Ташкентке, Болгарияга чейин путевка алып жөнөтүп турду. Ушу кызым көп нерсени көрсүн, билсин дегендей кылып. Андан кийин иштеген ишим деле өз ордунда болду. Мен кичинекейимен эле инилеримди окутуп, сабак окутуп, сабак өткөндү жакшы көрчүмүн. 4 класста бизге мурда орус тилчи мугалимдер орус улуту болчу эле. Кийин бизге кыргыз тили жеке сабак берип калды 4 класста окуганда. Ошондо мен алдыма максат койгом, мен орус тилчи болом. Себеби түшүнбөгөн тилди үйрөтүү бул мен үчүн аябагандай бир чоң максат болгонда. Азыркы балдар силер көптү түшүнөсүңөр. Илгери биз убагыбызда мугалим тамак жейби, жебейби деген суроодо биз ойлочубуз, мугалимдер тамак жебейт. Мугалимдер биз үчүн өтө ыйык, асыл, бийик, баа жеткис адамдар болгон. Кийинчерээк билсек, мугалимдер деле тамак жейт экен бизге окшоп. Мугалимдер деле кейийт экен. Жакшы жашоодо болот экен, жаман жашоодо болот экен, 5 кол бирдей эмес. Мен ушул эле жашоомду кайталамакмын. Себеби Кудайга шүгүр. Жашоом жакшы. Жолдошум жакшы адам. Бала чакам Кудайга шүгүр. Ар кимисинин өзүнүн иштери бар. Барлыгы высшее образование алышкан, жогорку билимдүү бардыгы. Улуу кызым дун 3 диплом бар. Кичүү кызымдын 2 диплом бар. Уулумдун 2 диплом бар, ортончу уулумдун. Эң кичүү инимдин уулумдун дагы берден политехти бүткөн. Анан российскийда диплом бар, ошол эмес. Мындайча айтканда, бардыгы өз турмуштарын өздөрү алып кете алганына мен Кудайга шүгүр деп дайыма шүгүрчүлүк келтирем. Себеби жакшы жашоону дагы, жаман жашоону дагы
Кудайым берет деп ойлойм. Жакшы жашагың келеби? Жакшы жашай аласың. Сен аракет кылышың керек. Ан үчүн сабырдуу болушуң керек. Баягы кыргыздар айткандай, сар кара жорсоң, кызара бөртөсүң деген кыргыздын макал лакабы бар. Ошондой жакшы эмгектенип иштесең, сен жакшы жашайсың. Ошондой эле жакшы окуп, жакшы билим алсаң, сен жашооң жөнөкөй адамдарга караганда, мисалы жөнөкөй дегеним себеби эми окубаган деген да бар. Анан аябагандай бай адамдар бар, бизде миллионерлер бар. Менин эмгектенген, өзүлөрүнүн ак эмгеги менен эмгектенген балдар кыздарым, менин оюмча алардан аң сезими бийик турат. Алардан жан дүнүйөсү таза. Ошондуктан мен бардыгына ушу балдарыма да, кыздарыма дагы айтат элем. Дайыма ушу тайтаңар айткандай, чынчыл болуп, жакшы эмгектенгиле деп. Эмгектенсең береке келет. Эмгектенсең бардыгы болот. Ал эми жашоодо ар бир күнүңдү жакшылап жашап өтүшүң үчүн, жашоодо ар бир адамга жакшылык кылып өтүшүң үчүн келген убакыт ченелүү болот. Ошон үчүн дайыма Кудайдан тилер элем, ушу бала чакамды дайыма жакшы адамдар колдоп жүрсө, дайыма жакшы адамдар менен жолдош болуп, жакшы адамдар курчап жүрсө деп ушу жаратканымдан тилейм да. Анан силерге дагы ушундай эмгек кылып аткан экесиңер, силерге да мен ушу жакшы жашоону, жакшы нерсени каалап кетем. Дайыма силерди жакшы адамдар курчап жүрсүн. Жакшы адамдар бар үчүн дүнүйө, жер шары өз огунда айланып турат. Себеби жакшы адамдар дайыма жакшылык алып келет. Бирөөгө жакшылык кылсаң, сага Кудайым 3 эселеп кайтарып берет. Ар бир адам баласы алдыга максат коюп, үмүт кылып жашайт. Себеби үмүтсүз шайтан деп коет эмеспи? Айта кетсеңиз, алдыга койгон дагы кандай максаттарыңыз бар? Алдыга койгон максаттарым аябай көп. Алдыга менин максатым, мына балдарым үйлөнүп, жайланып, өздөрүнчө болуп калды. Неберелерим бирөө техникумду бүттү, улуусу. Андан кийинкиси быйыл, андан кийинки кичүү неберем быйыл 11-классты бүтүп жатат. Мына 2 кичинекей серейген кыздарым бар. Алар быйыл 9-ду бүтүштү. Эми деп ойлойм, мен ушу балдардын жакшылыгын көрсөм деп ойлойм да. Негизинен адам баласы дайыма жакшы максат, жакшы тилек, жакшы үмүт менен жашаш керек. Мен силерге бир кичинекей уламыш айтып берейин. Бир үйдө дүн 4 бурчунда 4 шам күйүп турган экен да. Анан бир шам эшик ачылып, шамал болгондо айтат: мен сүйүүмүн. Мени элдер мурдагыдай барктабай калды. Сүйүүнү кадырлабай калды. Сүйүүнү алмашып калды. Сүйүүнү акчага сатып калышты. Ошон үчүн мен жашагым келбейт деп, биринчи шам, сүйүү шамы жалп деп өчүп калат. Андан кийин экинчи ишенич деген шам болот. Мен деген ишеничмин. Мени азыр адамдар мурдагыдай ишенимдүү болбой калды. Үй бүлөдө да кээде бири-бирине ишенишпей чыр-чатак чыгарышат. Мен дагы жададым. Мен дагы кыйналдым ушу жашоодон деп, экинчи шам дагы жалп этип өчүп калат. Анан кийин 3-чү шам үлпүлдөп турат. Бурчта дагы бир шам күйүп турган болот. 4 шамдын 2-өө өчтү да. Анан 3-чү шам бакыт шамы деп айтат экен. Анан бакыт айтат: бактылуулардын саны азая баштады. Колдорунда бар болсо дагы дайыма ушу жетпегендей аракет кылып чуркашып,
мага эле болсо экен, мен эле жакшы жашасам экен деп ач көздүүлөр көбөйө баштады. Бакыт дегенди картайып бүттү, тытылып бүттүм мен деп бакыт шамы да өчөт. Анан бир гана үлпүлдөгөн шам калат. Ошол убакта эшиктен кичинекей бала кирип келип, үй караңгы болуп түшүт да, ыйлап жиберет коркконунан. Анда Үмүт шам айтат: "Ыйлабагын балакай, сен коркпогунуң. Пока мен күйүп турганда үмүт шамы менен бардыгын күйгүзсө болот" деп бала, кичинекей бала үмүт шамын алып сүйүүнү дагы, бакытты дагы, ишеничти дагы күйгүзөт. Анан 4 шам тең жаркырап, жапжарык болуп калат. Баланын күлкүсү бөлмөнүн ичин жарат да күлүп. Ошондуктан үмүт шамы деген, үмүт деген өтө жакшы нерсе да. Үмүтсүз шайтан деп. Ошондой эле адам баласы болгондон кийин алдыга сөзсүз максат коет. Менин максатым неберелеримди окутуу, ушуларды жакшы адам кылып тарбиялоо, неберелеримди үйлөнтүү, кыздарымды турмушка берүү. Максат, негизги максат ушул. Азыркы караган адамдардын максаты: балдарың бактылуу болсо, өзүң бактылуу болосуң. Мен ушу балдарыма бакыт тилеп келем, неберелерими бактылуу болушка тарбиялаганга аракет кылам. Жаңадан бери байкап карасак, сонун болгон кереметтүү ырсаптарды, тарбиялуу, мазмундуу сонун окуяларды ушул китептен окуп берип жатасыз. Бул китептин автору дагы өзүңүз экенсиз. Тагдыр күзгүсү деп, эмне үчүн Тагдыр күзгүсү деп атап койгонсуз бул китепти? Бул китеп менин биринчи китебим. Тагдыр күзгүсү деп мен бир гана өзүмдүн тагдырым эмес, бул китеп энелердин тагдыры жөнүндө жазылган. Жашоого адам келет. Адамга жашоону жаратканым өзү берет. Бирок пешенеге ар нерсе жазылат да. Ушунда бул китептин арасында көбүнчө мен эне жөнүндө жазам. Мына бир куплет ырды силерге окуп бергим келип атат. Жашоо берген энекем мүрөгүмсүң, көкүрөктө тынбай соккон жүрөгүмсүң, энекем айтылбаган жомогумсуң, бул жашоодо бир келген коногумсуң деген. Эне деген бул өзгөчө 3 тамгадан турган өзгөчө ат болот. Мына энечилерди табат, тарбиялайт. Эненин тарбиясы менен жакшы адам болуп чыгасыңар. Мындай макал бар: атасы жиндинин бирөөсү жинди дейт. Энеси жиндинин баарысы жинди деп айтат. Себеби негизинен үйдүн тарбиячысы эне, үйдүн куту эне, үйдүн түркүгү эне. Себеби эне чамгаракты кармап турат. Чамгарак бул биздин байыбыз, кожоюнубуз, алар чамгарак болуп эсептелет. Ошо чамгарак бийик кыйшайбай туруш үчүн эне абдан акылдуу болуш керек. Анан мындай деген дагы сөз бар кыргыздарда: эки бакыр бир тукур деп жашашат. Жаратканым бир акылдууга бир акылсызды, бир айласыз тентекке экинчи бир жөнтөктү кошот. Жашоодо бири-бирине ык алышып, бири-бирине чырмалышып, биринин жакшылыгын чыгарып, экинчисинин жамандыгын жашырып жашашат. Негизинен бул китеп эне жөнүндө. Анан экинчи китеп дагы чыкканы турат. Эне сөзү деп атагым келип атат. Себеби мен көбүнчө эне жөнүндө жазам. Экинчи китебимди жап-жаш, мен 10 жашымда өтүп кеткен өзүмдүн энекем Токтоназарова Чачкей деген адамга арнагым келет. Себеби бул адам
7 классты бүтүп эле комсомол комитетинде иштеп, анан партийный школаларды бүтүп, партийный курстарды бүтүп, партиялык кызматта иштеп келген адам болчу. Бизди таап, чоңойтуп, анан бирок биздин жакшылыгыбызды көрбөй кетип калды. Эң улуусу мен 10 жашымда калгам да энеден. Ошон үчүн мен эне деген сөздү өтө ыйык сезем, өтө бийик сезем. Эненин баркы кандай экенин билем. Себеби мен эненин урматын, эненин жакшы тарбиясын, эненин мээримин көрбөй калдым да. Ошондуктан мен өзүмдүн колумда болгон мээримин балдарга чачып, балдарымы жакшы тарбиялагым келет. Эне деген, эне сөзү деген китепти 2-чи китеп кылып чыгарган жатам. Силерге болсо чоң рахмат. Анан силерге айтарым, колдо бар алтындын баркы жок дебей, энеңерди жакшылап барктап алгыла. Силер бактылуу болсоңор, энеңер бактылуу болот. Не бир сонун сөздөр, жүрөктөн чыккан сөздөр жүрөккө жетип барат деп ойлойбуз. Айрыкча бүгүнкү биздин маегибиз азыркы өсүп келе жаткан жаштарга өтө чоң сабак болду деп ойлойбуз. Анда эмесе Тараза ТВ каналынын көрүүчүлөрүнө, катталуучуларына сизге эркин микрофон. Урматтуу көрүүчүлөр, мен силерге эмне деп айткым келет. Ушул жаш балдардын өздөрү жаш болсо да баш болуп, ушунча видеолорду чыгарып, жакшы жаман адамдарды карап, жакшыдан жакшы үлгү алып, жамандан кайра атка тартып качып, жамандыкка барбай, ушу жакшылыкка үндөгөн ушул биздин кичинекей жаңыдан өсүп келе жаткан кичинекей өзүбүздүн көчөтүбүздү ушу ТВ каналын, Тараза ТВ каналын келгиле бардыгыбыз комментарий жазап, колдоп, ушуларды чынар кылып өстүрүп алалы деп айткым келет. Негизинен мугалим болгондуктан мен айткым келет. Чырпыктан чынар өстүрөт мугалим. Анан биз дагы ушу ТВ каналын ушул жаш балдарды жакшылап колдосок, булардан эң сонун мыкты оператор, кинорежиссер, журналист, жакшы адамдар чыгат деп үмүт кылам. Келгиле колдоп коелу. Берген маегиңизге чоң рахмат. Ар дайым ушундай маанайда жүрө бериңиз. Сиздер бар, биз бар. Ар дайым иштериңизге ийгилик, аман болуңуз. Рахмат. Рахмат кызым.